Биздин пайдалуу китептер каналына кош келипсиздер. Жакын адамдарыңыз ийгиликтүү болушун кааласаңыз, бөлүшүп, лайк басууну унутпаңыз. Жаңы аудио китептерди өткөрүп жибергиңиз келбесе, каналга катталып, коңгуроону басканды унутпаңыз. 7-бөлүм. Жолдоочулардын эмгегин баалоо. Жолдоочулардын эмгек акысын аныктоо лидердин милдети. Албетте, бул оңой иштерден эмес. Ар бир мекеме өзүнүн кызматкерлерин ар кандай баалайт. Ошентсе да, төмөндөгү ыкмалар ар бир лидер үчүн пайдалуу болот деп ишенем. Максаттар менен милдеттерди так койгула. Мыкты лидер кызматчыларынын алдына так максаттарды коет. Ал так тапшырмаларды берүү аркылуу кызматчылардын жоопкерчилигин арттырат. Андан кийин берилген тапшырманын аткарылышына баа берүү менен кызматчыларга төлөнүүчү сыйакынын көлөмүн аныктайт. Бул процессти Шидзугатакеге болгон мөөнөтсүз жүрүшүбүз жакшы сүрөттөйт. Нобунаганын өлүмүнөн кийин 1582-жылдын жай айы. Менин алдымда эки маанилүү тапшырма турду. Бири бийликти чыңдоо, экинчиси Ода уруусун коргоо. Менин биринчи кадамым борбор калабыз Киотонун түштүк тарабын душмандардан коргоо максатында эки чеп тургузуу болду. Ал жерге өзүм да отурукташтым. Бирок менин эзелки атаандашым генерал Шибата менен анын союлун согуп, камчысын чапкан Нобунаганын никесиз уулу ачкөз Нобутака менин мындай иш аракетимди аша чаап кеткендик катары кабыл алды. Ачуусу келген алар мени коркутуп билдирүү жөнөтүштү. Анда тургузган чепти кулаткыла, болбосо силер үчүн аны биз жасайбыз деп жазылган экен. Бул коркутууну ишке ашыруу үчүн Шибата анын туулган жери Этидзенде кар эрип, жаздын келишин күтүш керек эле. Себеби Киотонун түндүк чыгышында жайгашкан Этидзен провинциясын тегерете тик аскалуу капчыгайлар курчап, жада калса күн жылуу мезгилде да жол жүрүү кооптуу болчу. Ал эми кышкысын жол жүрө албайсың. Ошентсе да кыш аяктап калган. Ортобуздагы пикир келишпестиктин кандай болсо да чечип, ага чекит коюуга убакыт келгенин билип турдум. Мен генерал Шибатага экөөбүздүн бирибиз гана бул жердин үстүндөгү бийликти жүргүзө алат. Экинчиси анын астындагы түбөлүк уйкуга кетет. Мен сиздин түбөлүк уйкуга кетүүгө даяр экениңизге ишенем. Андыктан сиздин келишиңизди чыдамсыздык менен күтүп жатам деген кабар жибердим. Убакыт тар болчу. Тоолордогу карлар эрип, дарыялардагы суунун деңгээли көтөрүлө баштаганда эле Шибатанын келиши ыктымал болгон тарапта жайгашкан гарнизондорго көмөкчү жоокерлерди жибердим. Эрте жазда мага Шибатанын түштүк тарапка жол тартканы тууралуу маалымат келди. Мен дароо түндүктө жайгашкан гарнизондун бири Шидзугатакеге кошумча жоокерлерди жибердим. Мен ал жерде тоонун суугунан дагы эле ээри элек Шибатаны ысык тосуп алууга даярданып жаттым. Шибата тоолуу аймакта согуш жүргүзүүнү мыкты билчү. Ал өзүнүн жоокерлерин биздин чептин түндүк тарабындагы тоонун тик эңкейишинин кыдырата жайгаштырды. Түз жерде согушууну туура көргөн мен өзүмдүн жоокерлеримди ылдыйда жайгашкан өрөөндүн түштүгүрөөк тарабындагы түздүккө жайгаштырдым. Ортобузду 3 гана чакырым аралык бөлүп турду. Мен 50 миңдик жоокерим Шибатанын 20 миңдик жоокерин кооптонуу менен көзөмөлдөп, ким биринчи болуп душмандын башын кесип, ким өзүнүн жанын берер экен деп чабуулду күтүп турду. Бирок Шибата биринчи кадамды таштоого шашкан жок. Мен анын эмнени күтүп жатканын билбегеним менен бир нерсени сезип турдум. Биз генерал Шибатаны бул жерде күтүп жаткан кезде алар бизге башка жерден деле чабуул жасамак. Андыктан мен жоокерлеримди ар кандай күтүлбөгөн кырдаалга даяр кармап турууну чечтим. Көп өтпөй эле бул ойлогонум туура болуп чыкты. Кабарчы келип, Нобутаканын жоокерлери түндүк чыгыш тараптагы Гифу провинциясы аркылуу жылып кирип келе жаткандыгын айтты. Мен Шидзугатакеде жоокерлеримдин бир бөлүгүн калтырып, калган жоокерлеримди баштап, Нобунаганын тежик уулу менен беттешкени Гифуга жол тарттым. Биз 50 чакырымдай жолду басып өткөндөн кийин артыбыздан энтигип кабарчы келди. Ал Шидзугатакенин түндүгүндөгү кичинекей чепти Шибатанын жээни Моримиса басып алып, эми Шибатанын армиясына көмөк көрсөткөнү Шидзугатакеге тарапка жол тартканы тууралуу шашылыш кабарды билдирди. Мен дароо жоокерлериме артка кайрылууга буйрук бердим.
жоокерлеримдин бир бөлүгү Нобутака менен беттешүүгө Гифуда калтырылып, калган 15 000 жоокер менен Шидзугатакени карай шашылыш жүрүшкө аттандык. 50 чакырым жолду 5 саатта басып өттүк. Тарыхчылар бул жүрүштү Жапониянын тарыхында укмуштуудай тез жүрүш катары сүрөттөп жүрүшөт. Мен жоокерлеримди Шидзугатакиге жеткенде чарчагандарына карабай токтоосуз чабуулга аттанууга үндөп келе жаттым. Жердин күрөнгөн аттардын туяктарынын дүбүртү таңкы тынчтыкты бузуп, Шидзугатакиге таң алды менен күтүүсүз кирип бардык. Эки тараптан кызуу чабышуусу түшкө чейин созулду. Ошол маалда 7 найза аттуу менен 7 атчан тандалма самурайларым алдыга чыгып, душмандын армиясын аралап кирип, алдынан чыккандарын бирин калтырбай жок кылып жатты. Душмандын жоокерлеринин катары бузулуп, башаламандыкка учурады. Алар аман калуу аракетинде кылыч, найза, мылтыктарын жада калса, зоот кийимдерин чечип таштап, тоо тарапка жана ылдыйдагы ойдунга кача баштады. Ошентип биз Шидзугатакени коргоп калдык. 15 000 жоокердик армия 50 чакырым жерди караңгы түндө 5 сааттын ичинде кантип басып өттү деп тарыхчылар азыркыга чейин таң калышат. Албетте, ал адамдын алы жетпей, акылы жетпей турган кандайдыр бир баатырдык иш-аракеттин натыйжасы деле эмес, болгону так коюлган максат менен ага жетүү жоопкерчилигинин натыйжасы. Биз Шидзугатакени таштап аргасыз Гифуга Нобутака менен беттешүүгө кетип жатканда, бизге кандайдыр бир күтүлбөгөн кырдаал үчүн кошумча план керек эле. Себеби Шибата биздин жолубуздан пайдаланып кол салышы толук ыктымал болчу. Аны эске алуу менен мен кетип жатып, улук вассалдарымдын бири Мицунариге ошондой кырдаал жаралып калган учурда биздин максат Гифудан Шидзугатакиге болушунча кыска мөөнөттө жетүү боло тургандыгын түшүндүргөм. Мицунари бул тапшырманы кандай аткарат? Ал анын иши. Менин милдетим биздин максатты так түшүндүрүп, так тапшырмаларды берүү жана аларды аткарууга эркиндик берүү болгон. Мицунари өзүнүн кишилери менен Гифудан Шидзугатакиге чейинки аралыкты алдын ала кыдырып, ар бир айылдын жашоочуларына тоголок толгон күрүштөн гүл азык менен шам чырактарды даярдоо боюнча көрсөтмө берип, жүрүшүндөгү жоокерлерди тамак аш менен камсыздоо чынжырын түзүп чыккан. Кийин шашылыш жүрүш менен өтүп бара жаткан мен жоокерлерим токтобой эле гүл азык, шам чырактар менен камсыз болуп жолун үзбөй улантышты. 15 000 жоокер менен алардын аттарын тамак аш менен камсыздоо чоң логистикалык көйгөй болгон. Кантсе да менин адамдарым ал тапшырманы аткара алышты. Аларга болгону так коюлган максат менен аны аткарууга эркиндик жетиштүү болду. Албетте, Мицунари менен анын адамдары мындай жоопкерчилик үчүн марттык менен сыйланышты. Бул жеңишке жетүүгө бизге жоопкерчилик сыры, максаттар менен милдеттерди так кое билүү жардам берди. Ыңгайын таап мактаганды да билгиле. Шидзугатаке салгылашы менен мен лидерлик аброюм гана көтөрүлбөстөн жапон тилине жаңы 7 найза термини киргизилди. 7 найза бул Киомаса, Такенори, Масанори, Нагаясу, Кацумото, Йошиаки жана Ясухару. Менин 7 эң алдыңкы самурайым. Шидзугатаке салгылашындагы алардын чечкиндүү чабуулу душмандын жоокерлерин туш тарапка качырып, биздин жеңишке жеткирди. Алардын атак даңкын чыгарган мындай эрдиктен улам 7 найза термини согушта өзгөчө эрдик көрсөткөн жоокерлер түшүнүгүн билдирип калды. Ошол 7-нин бири Киомаса темир устанын уулу болчу. Алптыгынан улам аны жер титретер Киомаса деп аташчу. Ал аюудай күчтүү жана ыкчам кыймылдаган балбан эле. Ал Шидзугатакеге жасаган чабуулда аты кулап жөө калса да жоокердик жарак жабдыгын чечип таштабай 15 чакырым жерди, башкача айтканда, самурайлардан калбай жөө басып өттү. Жер титрерге мактоо жарашчу. Аны мактаганда ал кулагынын учуна чейин кызарып кетчү. Анын нуртамган ошол кызгылт жүзү көзүмө жагымдуу келип, аны учуру келгенде жазбай мактачумун. Мен аны канчалык мактаган сайын ал ошончолук шыктанып, андан да мыкты жетишкендиктерди көрсөтчү. Бул болсо ага күбө болгон башка жоокерлердин да менин мактоомо арзуу аракетинде андан да мыкты жетишкендиктерди көрсөтүүсүнө түрткү болду. Ар бир адам күчтүү жана алсыз жактарга ээ экендиги талашсыз. Андыктан лидер үчүн адамдардын күчтүү жактарын айырып билүү жана аларды мактай билүү абдан маанилүү. Лидерлик жолумдун алгачкы күндөрүнүн биринде башка генералга кызмат кылганы кетип калган Маяби аттуу бир вассалым болгон.
Кийин менин жетишкендиктерим бүткүл Жапонияга белгилүү болгондо, ал генерал ошол Маябиден мен тууралуу жана менин биринин артынан бирин багындырган жетишкендиктеримдин сырлары эмнеде экендигин сураган имиш. Анда Маяби: чынын айтсам, Хидеоши башкалардан көп деле айырмаланбаса керек. Ошентсе да анын бир өзгөчөлүгү, ал мактаганды жана сыйлык бергенди жакшы билчү. Ал эң кичинекей жетишкендиктерди да көз жазында калтырбай белгилеп, мактап өтсө, чоң ийгилик жараткандарга алар күтпөгөн сыйлыкты берчү. Менимче бул анын жолдоочуларынын абдан шыктандыруучу деп айткан экен. Мактоо бир тыйын турбайт, ал бекер. Бирок анын берген натыйжасы баа жеткис. Мияби менин жүрүм турумумдан жактыруу сырын көрө алган экен. Жолдоочуларыңарды ыңгайын таап мактай билгиле. Татыктуу кызмат өтөгөндөргө татыктуу акы төлөгүлө. Шидзугатаке чабуулунда өздөрүнүн баатырдыгын көрсөтүп атага чыккан 7 найза чындыгында эле мыкты самурайлардан. Ага чейин чакан кирешеге топук кылып келген бул 7 самурайдын жаңы доорго жол ачкан ошол маанилүү салгылаштагы укмуштуу да эрдиги аларга атак даңк менен кошо байлык алып келди. Алардын ичинен мага өзгөчө таасир калтырганы Масанори болду. Ал чабуулга аттанаарга бир аз күн мурун эле бир болбогон тартипти бузуу үчүн кылычын алдырып камакка алынган. Бирок ал чабуулга аттанаар күнү качып чыгып, колуна тийген бир кыска кылычты алып, жүрүшкө аттанган жоокерлердин арасына сүңгүп кирген экен. Кызуу жүрүштө аны байкаган деле киши болбоптур. Согуш талаасына жеткенде ал душмандын жоокерлеринин арасынан Хайога аттуу ырайымсыздыгы менен аты чыккан самурайды байкап, аны менен чабышканы алдыга чыккан. Ага жакын келген анын зоот кийиминдеги тешик көзүнө урунган. Масанори кылычын ага таамай бир шилтеп кайра сууруп алганда, жер Хайогунун канына боелуп жатып калган. Масаноринин тайбанбастыгы мага өзүмдүн жаш кезимди элестетти. Мындай эрдиги үчүн ага өзү ээлик кылган чарба жеринен 5 эсеге чоң жер үлүшүн тартууладым. Ал эми 7 найзанын башка 6оосунда чарбалык жерлери 3 эсеге кеңейди. Мындай сыйлыкты күтпөгөн 7 өтең менин марттыгыма абдан ыраазы болушту. Марттык өзгөчө татыктууларды сыйлоодо абдан жагымдуу. Албетте, ал иш жүзүндө да пайдалуу. Жоомарттык менен сыйланган самурай ишенимдүү болуп, берилип кызмат кылат. Эсиңерде болсун, татыктуулорду сыйлоо менен өзүңөрдүн тар чөйрөңөрдөн сырткары кишилерге да таасир калтырууга болот. Айтайын дегеним, мыкты ийгиликтерди жасагандарды марттык менен сыйлай билген жоомарт лидер катары белгилүү болгондон тартып, мага тартылган жөндөмдүү самурайлардын саны өстү. Эгер мен зыкым болгондо, албетте, алар менден башкага кетишмек. Тажрыйбасыз лидерлер казынабыз бошоп калат деп жоомарт болуудан коркушат. Болбогон сөз. Чындыгында баардыгы тескерисинче. Мен кишилериме жакшы эмгек акы төлөп баштаган күндөн тартып гана менин атым элге таанымал боло баштады. Акы төлөөдөгү менин жоомарттыгым туш тараптан ар кандай кесиптин мен деген ээлерим мага тартты. Жакшы акы төлөөдөн менин байлыгым кемибей эле тескерисинче көбөйдү. Бул парадоксалдуу болгону менен туура. Жакшы кызмат өтөгөндөргө канчалык көп акы төлөсөңөр, анын кайтарымы ошончолук натыйжалуу болот. Тилекке каршы мунун сырын аз гана киши түшүнөт. Көпчүлүк байлыгын бөлүшкүсү келбейт, андан байып да кетпейт. Алышып беришүү сыры эсиңерде болсо керек. Бергенди да билгиле. Татыктуу кызмат өтөгөндөргө татыктуу акы төлөгүлө. Өзгөчө ийгиликтерге жетишкендиктерге жеке ыраазычылык билдиргиле. Адамдар табиятынан материалдык байлык менен бирге эле жетишкендиктердин таанылып, сый-урматка ээ болууга умтулат. Ошентсе да мыкты кызматчылар материалдык сыйакыдан ошол сый-урматты жогору коюшат. Ал эми эмгеги таанылып, сый-урматка ээ болуу каалоосун ойгото алган лидер чыныгы жолдоочуларды өзүнө тарталат. Анын бир жолу кол менен кат жазуу. Мен самурай болгон күндөн тартып, күн сайын кат жазууну тартип катары кабыл алдым. Кээ бир лидерлер кат жазуунун убарасы көп иш катары көрүшсө, кээ бирлери өздөрүнүн кол жазмаларынан уялышат. Менин болсо жетиштүү билимим жок. Сөздөрдү ката жазганым аз келгенсип, кол жазмамда начар. Бирок жүрөгүңдөн чыккан сезимдерди билдирүүдө каталардын да, кол жазманын да мааниси жок. Эмнени сезип турсам, ошону жазчумун. Кээ бир лидерлер атайын катчыларды жалдап жаздырышса, мен үчүн өзүм жазганым маанилүү болчу.
Албетте, мындай каттарды алгандардын кубанычында чек жок болчу. Мисалы, 7 найзанын ар бири менин жеке катымды алган. Алардын биринде мен Шидзугатакага көрсөткөн мыкты эрдигиңер келечек муундардын көз алдында Жапониянын келбетин толугу менен өзгөрттү деп жаздым. Мындай жазуу жүзүндөгү ыраазычылык каттар маанилүү эле. Себеби дал ошондой каттардын саны менен ал жоокерлердин аскердик кеңештеги орду аныкталчу. Ыраазычылык каттарын эң көп алган вассалдар өздөрүнүн генералдарын жанынан орундук алчу. Ошондой эле каттар аларга аскердик кеңеште өздөрүнүн оюн билдирүүгө укук берчү. Андыктан өздөрүнүн коомдогу ээлеген ордуна кам көргөн самурайлар мындай жазуу жүзүндөгү ыраазычылык каттарын алууга абдан кызыктар болушчу. Албетте, жазуу жүзүндөгү ыраазычылык бул тыйынсыз сыйакы төлөөнүн бир гана жолу. Ар бир салгылашуудан кийин мен өзгөчө эрдик көрсөткөндөрдү кылыч, зоот кийимдери жана башка белектер менен сыйлачумун. Өзгөчө эрдик көрсөткөндөрдү баса белгилеп, аларды үлгү катары көрсөтүү максатында сыйлоону дароо эле салгылаш аяктаган жерде өткөрчүмүн. Сыйлык ээлери алгандарын жогору баалашчу. Ал сыйлыктар кийин укумдан тукумга берилип, үй бүлөлүк мураска да айланган. Чыныгы лидер материалдык сыйакы менен кошо моралдык сыйакынын күчүн, бирөөнүн ийгилигин таанып билүү сырын билет. Андыктан өзгөчө ийгиликтерге жетишкендиктерге жекече ыраазычылык билдиргиле. Күч бирдикте. Аскер ишинде командада иштөө абдан маанилүү. А бирок командалык иштин жашообуздун башка учурларында да маанилүү экендигин тана албайбыз. Командада иштөө кандай гана мекеме болбосун, мейли аскер тармагындабы, мейли соода же мамлекеттик башкаруу тармагындабы, анын ийгилигинин өзөгү болуп саналат. Андыктан лидердин биринчи милдети команда түзүү, аларга колдоо көрсөтүп, эмгегин татыктуу баалоо менен дем берүү. Өз убагында Нобунага согуш өнөрүнүн мыкты чебери Мондо аттуу жеңилбес самурайды кызматка алган. Ал өзгөчө найза өнөрүндө мыкты болчу. Анын найзасына жүздөгөн душмандын жоокерлери малынган дешет. Анын шакирттери бул дүйнөдө Мондого тең келер найза чебери жок дешчү. Ага ылайык Мондонун милдети Ода жоокерлерин найзаны туура пайдаланууга үйрөтүү болду. Мага анын репутациясы жана менин негизги атаандашым генерал Шибата менен болгон жылуу мамилеси жакшы белгилүү болчу. Мени ушул гана нерсе бир аз кооптондурбаса, башкасы мага кызык деле эмес эле. Менин бул көз карашым Нобунага улук вассалдарына арнап уюштурган бир кечеде өзгөрдү. Кечеде Нобунага менен Мондо согуш тактикаларын талкуулап калышты. Анда Нобунага Мондого суроо узатты. Согуш майданында найзанын кайсы түрү натыйжалуу, узунбу же кыскасыбы? Албетте кыскасы, деди Мондо чечкиндүү. Мындай найзаны душманга карай ыргытканда ал анын денесине чоң күч менен сайылат. Анын үстүнө ал эптүү, аны менен бир учурда бир нече душманды жок кылууга болот. Өзгөсө ал жакын аралыкта согушканда абдан ыңгайлуу. Ал эми узун найзанын анчалык пайдасы жок. Найзанын узундугу 180 см же андан кыска болушу керек. Кыскасы кыска найзадан өтөрү жок. Буга макул эместер келеси болор деп бүтүрдү. Согуш майданына дайыма узун найзасы менен чыккан Нобунага мырза ыңгайсыздана ордунан бир козголуп алды. Ал өзүнүн макамына карабай, өзү жалдап алган найза чебери менен талашкысы келген жок. Нобунага айлананы тегерете карап, мени көрүп, талкууга кошулуу сунушун айтты. Бери кел, Хидеёши. Балким бул тууралуу сен да өз оюңду айтып, жарпыбызды жазарсың. Сен кандай деп ойлойсуң? Согушта найзанын кайсы түрү натыйжалуу, узунбу же кыскасыбы, деди ал. Кандайдыр бир себептерден улам бир аз кыжырданып тургам. Мындай сезим мага мүнөздүү болбосо да, аны жашырууга деле аракет кылган жокмун. Менден сурагандан эмне пайда? Бул жерде бул суроону мыкты билген Адис турганда. Анын оюн укканыңыз дурус болот го, дедим. Мондо тарапты карап башымды ийкеп. Ошентсе да маймыл, ыракым этип бизге өз оюңду айтарсың, деди Нобунага мырза өзүнүкүн бербей. Мен алгач анын бул өтүнүшү менен эмнени каалап жатканын түшүнө албай буйдала түштүм. Аны бир аздан соң түшүндүм. Мындай учурда балким кыйыр жооп берсем деле туура болот беле, Айтор. Мен адатымча тилимди тишиме каталбай, мейли эми сиз ушунчалык суранып жаткандан кийин оюмду айтайын. Албетте узун найза мыкты экендиги талашсыз, дедим. Мондо ачуусу менен колундагы саке куюлган чөйчөктү үстөлдүн үстүнө тарс эттире коюп, жек көрүү менен күңк этти. Деги сен эмнени билесиң? деп.
Чындыгында мен ойлонбой эле оюма келгенин айтып жибергем. Эми айтканымды далилдеп бербеске аргам канча? Мен оюмду далилдей баштадым. Аны далилдеп жатып, анын тууралыгына өзүм да ишенип кеттим. Албетте, мен бул маселеде сизде мыкты адис эмесмин. Бирок узун найза узакка учаарын жана душманды алыстан жок кылууга ыңгайлуу экенин билем. Андыктан узун найза кыска найзага караганда жакшыраак деп ойлойм деп жооп бердим. Мондо өзүнүн үнүндөгү жек көрүүнү жашырган жок. Сен болбогон сөздү айтып жатасың. Андай экен, кана айтчы. Такыр баш келемиш. Ошол сенин оюңдагы узун найзаң менен чыныгы согуш майданында канча душманды сайып жок кылдың деди. Ортодон Нобунага мырза аралашып, мени анын бул суроосуна жооп берүүдөн куткарып калды. Себеби ал суроонун так жообу нөл болчу. Токтоткула деди ал. Минтип кайма айтышуу менен эч нерсе чечилбейт. Менин мындай бир сунушум бар. Экөөңөрдүн ар бириңерге 50дөн жоокер берейин. 3 күндүк мөөнөттүн ичинде аларды өзүңөр туура көргөн найза менен машыктыргыла. 3 күндөн кийинки беттеш кимиңердин туура экендигиңерди көрсөтсүн. Силер буга макулсуңарбы деди. Биз макул болдук. Менин жеңилеримдин талашсыз экендигине ишенген Мондо ыраазы болгон мүнөздө маашыкана жылмайып койду. Мен да жылмайымыш болдум. Оюмда мындай жөндөмдүү атаандашты өзүнүн сүйүктүү ишинде кантип жеңер экенмин деп бушайман болуп турдум. Нобунага 100 жоокерди чогултуп, мелдештин тартибин түшүндүрдү. Чогулган жоокерлердин бардыгы Мондо тарапты тандагандыктан Нобунага Чучукулак кармоого буйрук берди. Чучукулактан тандоо мүмкүнчүлүгүн алгандын баары Мондону тандашып, мен маанайы түшкөн 50 жоокер менен калдым. Алар менен биринчи жолугушуубузду өткөрүп жатып, мындай дедим. Мен силер менен ачык сүйлөшөйүн. Мен найза колдонуу боюнча өзгөчө деле жөндөмүм жок. Узуну болобу, кыскасыбы же орточосу айырмасы жок. Андай жөндөмүм болгон күндө да аны 3 күндүк мөөнөттө бирөөгө үйрөтө албайт болчумун. Силер үйрөнгөнүңөрдүн баардыгын биринчи эле соккуда эсиңерден чыгарасыңар. Найзаны чебер колдонууга үйрөнүү көп убакытты жана тынымсыз машыгууну талап кылат. Ал үчүн силерге чебер устат да керек. Тилекке каршы силерде убакыт да, чебер устат да жок дедим. Албетте, бул жоокерлер күткөн дем берүүчү сөз эмес эле. Алар үтүрөйө бири-бирин карап калышты да, кайрадан мени тиктеп туруп калышты. Эгер андай болсо, деди алардын бири, кеч боло электе азыр эле жеңилип бергениңиз оң эмеспи? Мондо тарапты жеңүүчү деп таап, ошону менен ишти бүтүрөлү. Биз жеңилебиз. Аны билип туруп, биздин жөн жок эле согушка салганда эмне пайда? Анын алдына бир кадам таштап, ийинин кармап, жүзүнө тике карадым. Бирок мен ага токтоо жооп бердим. Мени жакшылап ук дедим. Менин силерге үйрөтө тургандай найзаны колдонуу боюнча өзгөчө чеберчилигим жок экендигин жана аны үйрөтүүгө убакыттын тардыгын гана айттым. Жеңилүү тууралуу эч нерсе айткан жокмун десем ал, анда эмнени сунуштамаксыз деди, айланасындагы жоокерлерди карап. Мелдеш күнү мылтык көтөрүп чыгалыбы? Жок. Мындай тактика жарабайт деди бирөө. Кыязы бул сунушту чын көрүп алса керек. Нобунага мындай жеңишти эч качан колдобойт деди. Силерге мылтыктын кереги жок. Мен жол башчы менен силер сөзсүз жеңесиңер. Мен силерге сөз берем. Бирок мелдеште силер бир муштум болуп биригишиңер керек. Эгерде силер мен айткандын баардыгын аткарсаңар, бир муштумдай иш аракет кылсаңар, силер найзаңарды каалаганыңардай колдоно аласыңар. Болгону каршылашыңарга соккуну катуураак урсаңар, алар бат эле багынып беришет. Түшүндүңөрбү дедим. Алар жер караган кербезде баш ийкемиш болушту. Эми болсо машыгууну баштайлы. Тамак үстүндө бири-бириңер менен жакындан таанышып алгыла дедим. Мен чатырыма куурулган балык менен сакеден алдырып, жоокерлери менен чогуу тамактандым. Жылуу маанайда башталган кечки тамактануу мас болгон жоокерлердин шаңдуу каткырыгы менен аяктады. Эртеси күнү түнкү кечеден эстерине келе элек жоокерлеримди чогултуп, аларды 3 топко бөлдүм. Биринчи 2 топ оң жана сол тараптан жана 3-чү топко ортодон чабуул жасоого көрсөтмө бердим. Мен качан силерге чабуулду баштоо буйругун бергенде, силер аны ошол замат аткарууңар керек. Даярсыңарбы? Чабуулду башта. Алардын эстери оогончо ары-бери чуркагандан кийин кайрадан чатырга тамак аш менен ичимдик алдырдым. Тамак үстүндө алардын ыкластуулугу менен табитин мактап өттүм. Ошол эле учурда Мондо өзүнүн жоокерлерине кыска найзаны туура пайдаланууну, соккудан кантип коргонуп, кайра кантип жооп берүүнү, соккуну кайсы тараптан урууну жана башка ушул сыяктуу эрежелерди үйрөтүп жатты. Мындай өнөрдү биринчи өздөштүрүп жаткан жоокерлер үчүн бул эрежелерди үйрөнүү жеңил болгон жок. Аларды өздөштүрүү абдан жай жүрүп жатты.
Мондонун ага чыдамы жетпей ачуусу келип, машыгуу найзасы менен бир түртүп, жеми аралашкан сөзү менен ал жоокерлерин коркутуп, алар мурдатан ээ болгон жөндөмгө ээ болууну талап кылып жатты. Бул анын жоокерлерин маанайын ого бетер түшүрдү. Машыгуунун экинчи күнүндө мен жоокерлериме болгон жумшак мамилем тууралуу уккан Мондонун жоокерлери мага туш келбей калганына өкүнгөндөрүн айтып наалышты. Аны уккан Мондонун ачуусу ого бетер келди. Машыгуунун акыркы күнү аяктап жатып, жоокерлердин алдына чыгып сөз сүйлөдүм. Эртең беттешүүчү күн. Эсиңерде болсун, күч бирдикте. Силер бир муштумдай болуп салгылашып жеңишке жетесиңер. Жеңиш үчүн деп чөйчөгүмдү көтөрдүм. Мени колдоп жоокерлердин баардыгы чөйчөгүн көтөрүштү. Ал эми каршылаштарыбыздын акыркы күнү Мондонун кулак тундурган ачуулуу кыйкырыгы менен аяктады. Ал күнү кечинде машыгуудан келе жаткан Мондонун жоокерлери жолдон менин жоокерлеримди кезиктирип, машыгуу кандай өткөндүгү тууралуу пикир алмашкан экен. Анда Мондонун жоокерлеринин бири: "Биз акыркы машыгууну жаңы эле бүттүк. Ал бизди эртеден кечке кармап, түштөнүүгө да убакыт берген жок. Биз абдан чарчадык. Найзаны кайра-кайра ыргыта берип, колубуз да тытылды. Эмнеси болсо да эртең бул кордук бүтөт" деп наалган экен. Беттешүү күнү дал келди. Дүңгүрөгөн барабандардын үнү менен мелдештин башталышында жарыяланды. Катышуучулар бамбуктан жасалган машыгуу найзаларын алып тегерете курчалган беттешүү аянтына чыгышты. Аянттын сыртында көрүүчүлөр толкундануу менен беттешти күтүп дуулдап турушту. Мелдешти көрүүгө сарайдагы адамдардын бири калбай, эркектеринен тартып аялдары менен кичинекей балдарына чейин бардыгы келишти. Өзүнүн жоокерлерине биринчи буйрукту берерден мурун Мондодо ортого чыгып, өз өнөрүн көрсөттү. Ал колундагы найзасын шамдак айлык менен аба жара чимирилте ойнотуп, мени карап жылмайып койду. Мен тердеген алаканымды аарчып, найзамды бир колумдан экинчи колума алып, ага башымды ийкедим. Менин буйругум менен жоокерлерим 3 жаатка бөлүндү. Андан кийин ортоңку топко Мондонун жоокерлерине карай чабуулга чыгууга буйрудум. Алар чабуулга жандуу чыгышты. Машыгууда белгилүү бир ыкмаларды үйрөтүүгө басым жасалып, бирдиктүү иш-аракет жасоого үйрөтүлбөгөн Мондонун жоокерлери менин узун найзачан бир муштум жоокерлеримдин чабуулуна туруштук бере алган жок. Алардын катары бат эле бузулду. Мен оң жана сол тараптагы топторго чабуулга өтүүнү буйруганда, Мондонун жоокерлери артка чегинди. Мондо аларды айлана ары-бери жүгүрүп, кайсы бир жоокерге соккуга кандай жооп берүү керектигин эскертип кыйкырып жүрдү. Бирок андан майнап чыккан жок. Албетте алар мындай кыска мөөнөттө жарытып деле эч нерсе үйрөнө алышкан эмес. Мен туура божомолдогондой, биздин биринчи чабуулубуз эле алардын эсин чыгарып, болгон үйрөнгөндөрүн уnuttурду. Барабандар кайрадан кагылып, менин командам жеңүүчү деп табылды. Мондо мелдеш аянтынын четинде бири шаттанып, бири көңүлсүз турган эки команданы алмак-салмак тиктеп, кыймылсыз турду. Бир аздан соң ал кайрадан беттешүүнү талап кылды. Нобунага жылмайып, мен ага макулдугумду сурады. Эгер менин командам макул болсо, мен каршы эмесмин дедим. Менин жоокерлерим макул болушту. Барабандар дагы бир жолу дүңгүрөп, беттеш мурдагыдай эле жыйынтык менен аяктады. Менин командам Мондонун жоокерлерин аянтчанын сыртына сүрүп чыгарды. Беттеш аяктады деп Нобунага жарыялады. Ал мени жана Мондону түз карап, маймылдын командасы жеңүүчү деп табылсын. Бул жеңишке найзанын түрү эмес, лидердин чеберчилиги себеп болгонун баардыгыңар түшүндүңөр деп ишенем деп белгилеп, анан сөзүн акырын кошумчалады. Андыктан экөөңөрдүн ортоңордо эч кандай таарыныч болбосун. Баардыгыбыз бир Ода уруусунанбыз. Мондо айла жок макул болгону менен, ары жакта турган анын тарапташтары генерал Шибата көз көрүнөө терс бурулуп басып кетти. Мелдештен кийин жоокерлериме ыраазычылык билдирип, тамак менен сыйладым. Бирок алар ансыз деле кубанычтары коюндарына батпай, өздөрүнүн маңдай тери жана биримдиги менен жеңип алган сыйлыктарына ыраазы болуп турган. Ошентип биримдик аларды мындан 3 күн мурун жете албагандай болуп сезилген жеңишке жеткирди. Эмне үчүн жөндөмдүү найза чебери башкарган команда эмес, менин командам жеңишке жетти. Себеби алар бири-биринин жанында болуп, бири-бирине ишенүүгө үйрөнүшкөн. Мен Мондо оңдөнүп өзүмдүн жөндөмдү көрсөткөндүн ордуна жоокерлеримдин өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүүгө жардам бердим. Мыкты лидер команданын ишинин сырын жакшы билет. Себеби жеңишке биримдик гана жеткирет. Күч бирдикте. Командалык иштин өзү сыйлык. Албетте, ийгиликтүү лидер болуу ал ага арзый турган нерсе.
Ал байлыкты да, абройду да алып келет. Кээ бирлер үчүн бул эң чоң сыйлык. Менин көз карашымда лидер болуудан алган эң баалуу сыйлык бул менин командамдын жетишкен ийгиликтери. Айтайын дегеним, чыныгы лидер жеке өзүнүн эмес, командасынын мыктылыгын көрсөтүүгө умтулат. Биздин пайдалуу китептер каналына кош келипсиздер. Жакын адамдарыңыз ийгиликтүү болушун кааласаңыз, бөлүшүп лайк басууну унутпаңыз. Жаңы аудио китептерди өткөрүп жибергиңиз келбесе, каналга катталып, коңгуроону басканды унутпаңыз. 8-бөлүм. Кеңеш издөө. Лидер жалгыз. Мындан бир топ жыл мурун бут кийим ташуучу болуп иштеп жүргөн кезимде сарайдын мага окшогон башка кызматчылары менен бир топ жагымдуу убакыт кечирген күндөрүм болгон. Биз аткананын артындагы колго жасалган орундуктарга отуруп алып, күрүч менен туздалган жашылчаларды тамшана жеп, кожоюндарыбыз тууралуу ар кандай күлкүлүү окуяларды айтып, кааткырып отурар элек. Эми мен Жапониянын башкаруучусу, эң кудуреттүү делген аскер башчылар мени менен бир нече мүнөттүк жеке жолугушуу үчүн кезекти жумаалап күтүүгө аргасыз. Кээде ошол жаш кезимдеги жагымдуу күндөрдү эскерип калганда, буттарым кантип атканага басып барганын өзүм да байкабай калам. Бирок мен кирээрим менен жаңы эле шаңдуу маанайда отурган кызматчылардын жүздөрүндөгү жылмаюу дароо жоголуп, айлана тунжурап, баардыгы тизе бүгө жүгүнүп калышат. Бийлик көп мүмкүнчүлүктөрдү ачуу менен бирге көп кишилерден обочолонтот экен. Ошондуктан туура чечимдерди кабыл алуу жана натыйжалуу башкаруу үчүн акылдуу лидер даанышман кеңешчилерди издеши керек. Ишеничтүү досуңар силерге кеңешчи болсун. Мен буга чейин жеке катыштар менен байланышты үзбөй кармоонун маанилүүлүгү тууралуу айтып бергем. Айтайын дегеним, силерди көптөн бери билген кишилер силерге мыкты кеңеш бере алат. Алсак, мен чуулгандуу каракчылар тобунун жетекчиси Короку менен болгон достук мамилем ага жакшы мисал. Менден 10 жаш улуу Короку селсаяктык жашоомдун алгачкы күндөрүн күткөн жаман жолдоштун үлгүсү болсо да, ал мага улуу агадай эле болуп калган. Албетте, анын мага уурлук өнөрүн үйрөткөндүгү чындык. Мен ал жашоону самурайлык жолду тандагандан кийин таштадым. Канткен менен ал экөөбүздүн мамилебиз бузулган жок. Тескерисинче, ал ошол алдоочулук менен чыккынчылык күч алып, жада калса, өз уруумдан душман күттүргөн согушкан аймактардын доорунда мен ишенген саналуу адамдардын катарында болду. Өзгөчө жол башчыбыз Нобунага өлтүрүлгөндөн кийин чыныгы караңгы күндөр башталды. Менин армиям бөлүнүп, обочодо калды. Нобунаганын өчүн алуу жолун издеп, чабышып жаткан душмандардын бири-бири менен келишүүгө туура келди. Ошол эле мезгилде күтүүсүз жол башчысынан айрылган Оданын улук вассалдары кандай багытта иш алып барууну кызуу талкуулап талашып жатышса, көшөгөн артында менин атаандаштарым өздөрүнүн адамдарын бийликке алып келүү аракетин көрүп жатышты. Нобунаганын өлүмү тууралуу суук кабарды алып келген Кулжа айынын ошол кечи менин кеңешчилеримдин арасында кантип өч алуу тууралуу кызуу талкууну жаратты. Бир азга обочого барып, жүрөгүмдөгү букту чыгарып, жеңилдеп алгандан кийин мен жакын кишилерим менен 1 сааттай кеңешме өткөрдүм. Кеңешмеден соң тынчыраак ойлонгону чатырдан сыртка, таза абага чыктым. Эски жолдошум Короку мага киши укпагандай чатырдан алысыраак жерге баралы дегендей белги берди. Ал мага орундуу кеңешин айтты. Ал шыбырап: "Убакыт келди, маймыл. Мени менен өткөргөн эски күндөр эсиңдеби? Бир кездерде сен кумар оюндарына берилип, тапканыңдын баардыгын коюп, уттуруп, үстүңө кийип турган көйнөгүң эле калган күндөр көп болгон. Мына эми азыр так ошол эң чоң коюмду кое турган учур келди. Сенин душмандарың оң тою келген учур табылса эле сени жок кылганы турат. Сенде мындан ыңгайлуу мүмкүнчүлүк дагы качан болот? Жол башчыңдан айрылдың. Ал эми жок. Аны тирилте да албайсың. Анын алдыга койгон улуу максаттарын аны менен кошо өлүүсүнө жол бере көрбө. Бийликтин чылбырын өз колуңа алып, өлкөнү бириктир" деди. Корокунун сөздөрү ошол жайдын думук турган кечинде үстүмө бирөө муздак суу чачып жибергенде эсиме келтирди. Мен ага өспүрүм кезимде кошулуп, бойго жеткенче анын көзөмөлүндө болгом. Эми ал уулунун эрезеге жеткенине күбө болгон атадай мени
менден да жакшы билген адамдай сезилди. Анын ошол каргашалуу кабарды алып келген түндөгү берген кеңеши менин андан аркы тагдырымды аныктады. Кийинки бир нече сааттын ичинде мен мөөнөтсүз улуу жүрүштү баштадым. Бул Корокунун мага берген эң баалуу кеңештеринин бири гана болчу. Дагы бир окуяны эскерип өтсөм, анда Нобунага Сайто уруусу жердеген Мино провинциясына чабуул жасоого даярданып жаткан. Ошондо Короку душмандын адамдарынын арасында атайын чыр-чатак уюштуруп чабуулду баштоого жол ачып берген. Сайто уруусунун күчтүү жоокерлери көп, бирок алардын ичинен бизди көбүрөөк кооптондурганы Бокудзен, Итсетсу жана Морианари аттуу согуш өнөрүн мыкты өздөштүргөн. Эр жүрөк жана байыркы Римдеги триумвираттардай өз лидерине берилип кызмат өтөгөн 3 атактуу самурайдан турган Мино триумвираты эле. Биз аларды өз тарабыбызга тартууну ойлодук, бирок мындай түз сунуш менен алардын өздөрүнүн уруусуна каршы кое албастыгыбызга көзүбүз жетип турду. Ошондо мага тескерисинче Мино уруусун аларга каршы коюу кеңешин берген ошол Короку болгон. Ошентип, триумвират жашыруун биз тарапка өтүп кеткендиги тууралуу ушак тараттык. Сайто уруусунун ичимдикке берилип, акыл калчап, туура ойлоно албаган чуулгандуу лидери Тацуоки бул ушакка ишенип, чындыгында эле ага берилип кызмат өтөгөн эң ишеничтүү 3 жоокеринин күмөн санап баштады. Мындай күтүлбөгөн жөнү жок шек саноого нараазы болгон үчөө жашыруун жолугуп, абалдан чыгуу жолун талкуулашып, натыйжада алар Одо тарапка өтүүнү чечишти. Триумвират биз тарапка өткөндөн кийин Мино провинциясы толугу менен багынуу үчүн ортодо Инамобая сарайы гана калган. Сарай таш боор мүнөзүнөн улам кийин Минодон чыккан чаар жылан атка конгон Сайто уруусунун аскербашы Досан аттуу белгилүү соодагеринин май соодагеринин каражатына курулган экен. Сарайдын таасирдүү келбетине ылайык аны курчап, тик асканын башында кебелбеген сүрү менен зыңгыраган Инамобая чеби турган. Чептин арткы чоң дарбазалары өтө алгыс көрүнгөнү менен мен душмандын алсыздыгы так ошол дарбазаларда экенин сездим. Албетте, акылы барда аскербашы мындай тоскоолдуктан өтүүгө күч коротуп, аракет деле кылбаса керек. Андыктан чептин бул бөлүгүндө көп жоокердин болору күмөн болчу. Биз Короку жана анын бир нече жакын кишилери менен чогуу тоонун боорундагы токойду аралап, эликтин чыйыр жолу менен жашыруун чептин арткы тарабына өтүп бардык. Ал жерден кабарчыга жолугуп, ал бизге арткы дарбаза аркылуу сарайга кирүү жашыруун жолду көрсөтүп берүүгө макул болду. Чептин ичине кирерибиз менен 10 чактуу жоокер алдыбыздан чыкты. Кылычтарыбызды колубузга алып, алар чуу көтөргүчө мерт кылдык. Алардын зоот кийимдерин кийип, Сайто вассалдарынын кейпинде алдыбыздан чыккан тамга кадалган улам бир шамчырактын алдынан жөрмөлөп өтүп отуруп, гарнизондун ичине кирип, азык-түлүк сакталуучу жайга жеттик. Андан ары тамагаш ташуучу кызматчыдын кейпин кийип, сарайдын алдыңкы дарбазасына бет алдык. Дарбазанын сыртында менин аталаш бир тууган иним Хиденага күтүп турган. Биз бири-бирибизге алдын ала сүйлөшүлгөн белгилерди берүү аркылуу алдыңкы дарбазаларды ачууга жетиштик. Чептин сыртында саатын күтүп турган Одо жоокерлери сарайга агылып кирди. Ошентип, Инабаяма сарайын алдык. Короку мага өмүрүнүн акырына чейин кеңешчи болду. Ал адатта маймыл кайда барса, мен да ошол жакка барам деп айтып калчу. Анын эмгегин баалап, ага жер берип, ири жер ээси кылдым. Кийин өзүнүн жеке сарайына да ээ болду. Мен аны өмүр бою муктаждык көрбөй жашоосуна шарт түзүп бердим. Бирок Короку менин жанымда кызмат кылууну каалап, сарайды уулунун колуна өткөрүп берди. Ал экөөбүздү бири-бирибизден ажыраткан ошол шум ажалдын колу жеткенче мага ишенимдүү вассал болду. Короку мени менен көргө чейин чогуу барарын көп айтса да, 60-тын кырынан көп узабай менден мурун бул дүйнө менен кош айтышты. Мен аны ушул күнгө чейин жоктоп келем. Мыкты лидер жакын досторуна ишенет жана алардын орундуу кеңештерин эске алат. Себеби алар ишеним артуу сырын билет. Ошондуктан эң жакын адамыңарды кеңешчи кылып алгыла. Силер менен макул болбогон адамдардан да кеңеш алгыла.
Мен жардамчыларымдын ичинен мага эң жакын жана кымбаты аталаш бир тууган иним Хиденага болду. Ансыз мен лидерликтин бийиктигин багынта албайт болчумун. Ошол алгачкы күндөрүм бүгүнкү күндө эсимде. Нобунага мага 100 жөө жоокерди башкарууга берди. Оба алар Од армиясынын эң курчтелген найзалары деле эмес эле. А мен болсо зээндүүлүгүм гана болбосо аскер ишинде жаңы адам болчумун. Ошентсе да мен ушунчалык сыймыктанып турдум. Мага бир нече күндүк өргүү берилери менен акыры жеткен ийгилигим менен бөлүшкүм келип, эниме туулган жериме сапар тарттым. Сапарымдын негизги максаты аталаш бир тууган иним Хиденаганы менин биринчи вассалым болууга көндүрүү болчу. Атайын ошол күн үчүн алган ачык өңдөгү жарашыксыз чапаным менен ижарага алган атымдын үстүндө өзүмдү 3 метр бийик сезип, айылдын баткактуу жолдорун бастырып өткөнүм азыр да эсимде. Жоокерлердин кичи отрядынын башчысы катары мен социалдык макам ат үстүндө жүрүүгө жол бербесе да, жаштык түшүнүгүм менен мен жердештериме таасир калтыргым келсе керек. Эми азыр артты карап, ошондо кызыл тазыл чапан кийген, өзүнүн боюна туура келбеген чоң аттын үстүндөгү маймылга окшогон кыска бойлуу кишини көрүп, канчалык келесоо көрүнгөндүгүмдү түшүнөм. Ал эми айылдын жашоочулары деле менин жасалмалуулугумду түшүнө бербесе керек. Мен өтүп кеткенче баардыгы ооздорун ачып, ушул атчан самурай чын эле мындан бир нече жыл мурун үйүн таштап кеткен ошол айылдык бала Хидеёшиби дегенсип карап турушту. Менин келгеним айылда кандай чуу жаратты? Энем менен эжем да көргөн көздөрүнө ишенбей турушту. Алар менен кубанычтуу учурашып, шаңдуу маанайда чер жазышып сүйлөшүп отургандан кийин аталаш иним Хиденаганы оолагыраак жерге чакырып алып, ага Нобунага мага орточо айлык акы менен 100 жөө жоокерди берип, аларга башчы кылып дайындады. Бирок мага берилген жаңы үйдө менин жубайым жана мени менен чогуу жашоого менин бир да вассалым же тууганым жок. Билесиңби Хиденага, ушундай башаламан заманда дыйканчылыкты таштап эле бир самурайга шакирт болуп, алдыга жылганың оңго, андан көргө мага кошулбайсыңбы дедим. Кандай гана маселе болбосун, сашпай, орундуу ойлонгон Хиденага менден 4 жаш кичүү. Ал кандай гана чечим болбосун бир топко ойлонуп кабыл алчу. Эми ал энемдин короосундагы кулайын деп турган сарайдын ары жагындагы күрүш талаасын тиктеп, үн катпай турду. Мага анын макулдугун алуу жеңил болбостугун түшүндүм. Түнү боюн анын мага кошулуусун суранып көндүрө албай ура болдум. Эртеси күнү толук көнбөгөн Хиденаганы Киосу сарайына алып кеттим. Ал менин көзүм өткөн учурда менин болгон мүлкүмө ээ болуу укугу менен менин биринчи мураскор вассалым болуп дайындалды. Тууган болгонубуз менен ал экөөбүз эки башка элек. Мен бат ойлонуп, бат кыймылдасам, ал баардыгын шашпай таразалап, кылдат ойлонгондон кийин гана ордунан козголчу. Дегеним, ортобуздагы пикир келишпестиктер экөөбүздүн тең ой корутундубузду өгөөлөгөн бычактын мизиндей курчутуп, туура чечимдерди кабыл алууга түрткү болду. Көп өтпөй Хиденага мыкты жоокер эле эмес, менин эң ишенимдүү адамым болду. Ал өзүнүн өзгөчө жөндөмүн Суномата чебин курууда көрсөттү. Нобунага Овари провинциясын толугу менен алгандан кийин анын алдында Мино провинциясын басып алуу тапшырмасы турган. Ал мага Суноматада Мино менен Овари чектешкен жерге жаңы чеп куруу тапшырмасын берди. Ошондо Хиденага менин чуулгандуу жолдошум Короку шашылыш чогултуп келген ар кошкон жумушчулардын үстүнөн карап, мыкты иш алып барган. Курулуш иши бүткөндөн кийин Хиденага экөөбүз Короку менен анын адамдарынын алдына келип, ыраазычылык билдиргеним эсимде. Куттуктаймын агалар, мен бул ийгилигим үчүн кайрадан силерге ыраазымын. Биз үчөөбүз кол алышып, ошол тапшырманы ийгиликтүү аяктаганыбызды шаңдуу белгилегенбиз. Ал эми Нобунага Кагенасакиден артка чегинип армиянын арткы бөлүгүн кароо тапшырмасы менен калганда, Хиденага менин биринчи орун басарым катары 200 аскерди башкарып берди. Нобунага негизги армияны алып чыгып кеткиче биз душманды колдон келишинче узагыраак убакыт кармап турушубуз керек болчу. Зарыл болбосо душмандын көңүлүн өзүңө бурдурба. Байкап туруп, учуру келгенде жоокериңди мен тарапка жайгаштырып, мен жоокерлериме кошулгула дедим мен ага көрсөтмө берип жатып. Ал баардыгын мен көрсөтмө менен так аткарып, душмандын алга жылуусун токтотуп кала алды.
Ошентип биргелешкен аракетибиз менен Нобунаганы арстандын ачуу турмагынан суурулуп чыгып кетүүсүн камсыздаганбыз. Нобунага менин эмгегимди баалап, Оми провинциясынын ири жер үлүшүн белекке берди. Мен дароо жердин бир бөлүгүн Хиденага менен Корокуга бөлүп бердим. Хиденага мага чыккынчы Мицухидеден өч алуу үчүн Киотого жасаган мөөнөтсүз улуу жүрүш убагында да армиянын артын коргоочу аскердин бөлүгүн башкарып чоң жардам берди. Абал абдан кооптуу болчу. Себеби Нобунаганын өлүмү тууралуу Мори уруусу билип калса, ошол күнү шашылыш түзүлгөн тынчтык келишимин бузуп, алар биздин алсыздыгыбыздан пайдаланып, бизге каршы чабуул жасаары күтүлгөн иш эле. Ошол себептен улам мен биздин чынжырдай чубалган армиянын артын коргоого эң ишенимдүү кишим Хиденаганы калтырдым. Мен болсо тезинен Киотого жетишим керек эле. Хиденаганын ошондогу чоң аракети менен биздин улуу жүрүшүбүз максатына жетип, Нобунаганын өчүн ала алдык. Хиденага берилген тапшырмалардын биринин артынан бирин мыкты аткарды. Шикоку чабуулунда мен ага бүтүндөй армияны башкарууга бердим. Өзүм болсо ошол маалда ооруп жаткам. Ошентсе да Шикокуга барып жоокерлердин бир отрядын болсо да жетектөөнү чечтим. Хиденага менин мындай чечимимди угуп, үйдө калууну суранып кат жиберген экен. Шикокуга ооруп жатып сапар тартканың туура болбос. Аны менен мен бул жерде сенин атыңдан жасап жаткан кичинекей ийгиликтеримди уятка калтырасың. Хиденага менин көңүлүмө жагарлык орундуу кеңештерди бергенди жакшы билчү. Ошол эле учурда ал мени менен макул эместигин да ачык билдирчү. 1586-жылы Осакадагы сарайга иезуит миссиясынын жетекчиси Гаспар Коэле достук сапары менен келип калды. Аны менен сүйлөшүп отурганда ал менин келечектеги пландарым тууралуу сурап калды. Мен ага Жапонияда тынчтыкты орноткондон кийин бийликти Хиденагага берип, өзүм Кытай менен Кореяны багындырууга аттанам деп жооп бердим. Менин бул сөздөрүмдү уккан Хиденаганын жүзү кызарып жер карап отуруп калды. Конок кетери менен ал мени өзүнчө бөлмөгө чакырып алып, деңиздин ары жагындагы жерлерди басып алуу идеямды катуу сындады. Ошондон кийин ал тууралуу кеп козголгон сайын менин ал планымды акылга сыйбагандык деп ага каршы пикиринен жазган жок. Мен анын көрөгөчтүгүн кийин түшүндүм. Хиденага менин анын кеңешин бар калбаганымды көрбөй калды. Ал бир топ жыл катуу ооруду. 1591-жылы акбалы начарлады. Мен Одавара салгылашынан кийин дароо эле Киотого Хиденаганы көргөнү келдим. Борбор калаабыздын ар бир чиркөөсүнө токтоп, тиземди бүгүп, анын сакайып кетүүсүн тилеп, сыйынып чыктым. Эч майнап чыккан жок. Ал ошондо 51 гана жашта болчу. Хиденаганын өлүмү мен үчүн орду толгус эбегейсиз чоң жоготуу болду. Менин каталарымды оңдоп, өз пикирин коркпой ачык айта алган, текебердигимди басып, жакшы максаттарымды колдоп турган жалгыз кеңешчимден ажырадым. Анын өлүмүнөн кийин мен Корея менен Кытайга жасаган жортуулум ийгиликсиз аяктады. Мен Хиденаганын берген эскертүүлөрүнүн канчалык орундуу болгондугун ошондо түшүндүм. Анын өлүмүнөн кийин менин жашоомдо чоң өзгөрүүлөр болду. Мен мурун ишенген лидерлик принциптерден баш тарта баштадым. Ага кийинки окуялар далил. Мен ошондо бийликтин баш айланткан бийиктигине жеткеним менен эң жакын кеңешчиден ажырап, өзүмдү жоготуп турдум. Эгер Хиденага бүгүн арабызда болгондо, менин үй бүлөмдүн келечеги мындан да жаркын болмок. Өзүндөй ойлогон кеңешчилерди күткөн лидер кайгыны өзү чакырат. Өзүңөрдүн Хиденагаңарды табам десеңер, тең салмактуулук сырын билгиле. Силер менен макул болбогон адамдардан да кеңеш алгыла. Кызматка өзүңөрдөн да жөндөмдүү адамдарды алгыла. Лидер уюмдун андан ары өнүгүүсүн камсыздоо үчүн иштешкен адамдардын жөндөмдөрү чектелүү экендигин байкаган учурда, ал алардан да жөндөмдүү адамдарды издөөсү шарт. Ал эми андай жөндөмдүү адамды өзүнө тартуу мыкты сүйлөшө билүүнү, сөзгө бекем турууну талап кылат. Мен Нобунагага кеңешчи катары көрсөткөн кызматым анын мага болгон ишенимин жогорулатып, ал мага бара-бара маанилүү чоң тапшырмаларды ишенип бере баштады. Аларды аткарууда мен өзүмдүн жөндөмүмдүн чектелүү экендигин сездим. Нобунага андан ары да пайдалуу кеңештерди берүү үчүн мен өзүмдүн жеке командама мыкты стратегдерди тартуум керек болчу. Мен ошол кезде согуш жүргүзүү стратегиясын мыкты билген Ханбей аттуу
белгилүү стратегти өзүмө тартууну чечтим. Бирок аны издеп табуу да, мага кошулууга көндүрүү да чоң кыйынчылыкты туудурду. Анын кайда экендигин табышмак эле. Айланада орун алган башаламандыктан, тынымсыз кан төгүүлөрдөн чарчаган жана ичимдик менен аялдарга берилип бузулуп кеткен сайт уурусунун лидери Тоцуокенин кылык жоорогунан жийиркенген Ханбей аскер ишин таштап, жан адам билбеген жерге жашынып кеткен экен. Акыры тынчылардын жардамы менен мен аны Мино провинциясынын чок ортосунда орун алган Курихара тоосунун этегинде календерлик тиричилик өткөрүп жүргөнүн билдим. Ал биздин барып турган душманыбыз сайт уурусунун карамагындагы жер болгондуктан ал жакка жол тартуу аябай кооптуу болчу. Ошондой болдусо да, ашыкча бирөөлөрдүн көңүлүн бурдурбоо үчүн жолго жалгыз өзүм чыктым. Анын үстүнө мындай абройлуу адамды биз тарапка өтүүгө көндүрүп алып келүү тапшырмасы катардагы кызматчыларымдын бирине же болбосо кайсы бир ортомчуга ишенүүгө да кыйын эле. Мен жүдөгөн Рониктин кейпинде жолго чыктым. Курихара тоосуна эч тоскоолдуксуз жетип, Ханбейдин жупуну турагына түз эле кирип бардым. Ханбей менин кейпиме алданган жок, ал мага Нобунаганын жиберген тыңчысы, сиз баягы мен угуп жүргөн маймыл жүздүү киши болсоңуз керек. Эмесе жетекчиңизге айтып барыңыз. Мен аны менен да, анын тыңчысы менен да сүйлөшкүм келбейт деди. Мен ага Нобунаганын тыңчысы катары эмес, өзүмдүн каалоом менен келгенимди айтып түшүндүрдүм. Ал мени угуудан баш тартты. Аны мен тарапка өтүүгө көндүрүү жеңил болбосун түшүндүм да, ага урмат көрсөтүп чыгып кеттим. Бирок мен анын тоодогу турагына кайра баш багып келе бердим. Ал көгөрүп баш тарта берди. Өтүнөм сизден, мени бир угуп коюңузчу. Мага сизден башка эч ким жардам бере албайт деп сурандым. Ар бир жолугушуу баш тартуу менен аяктай берди. Акыры 6-чы жолугушуудан кийин менин көктүгүмө таң калган Хенбай бир аз жумшарды. 12 жолу. Мен ага 12 жолу бардым. Ал мага көшөрүп баш тарткандай эле мен да көшөрүп кайра баргандан жазган жокмун. Тацуоки жакшы адамбы деп сурадым бир күнү. Эгер аны татыктуу жетекчи деп ойлосоңуз, эмне үчүн бардык күч аракетиңизди жумшап ага жардам берүүнү каалабайсыз? А эгер тескерисинче аны татыктуу эмес деп ойлосоңуз, анда эмне үчүн ага каршы чыкпайсыз? Мен билем, сиз да аны билесиз. Сиздин жетекчиңиз бекерпоз, эч нерсеге жарабаган курулай киши. Ал жакын адамдарын өзүнөн алыстатып жиберди. Ал эми дыйкандар болсо аны жаман көрүшөт. Аны кыйроодон эми эч нерсе сактай албайт. Тагдыры кыйроого байланган кишиге кызмат кылганча, андан татыктуураак жетекчиге кызмат кылган оң эмеспи деп сөзүмдү толуктадым. Мен ойлогонумдун тууралыгы талашсыз эле. Ачуусу келген Хенбай мендей тажаткандардан кутулуу үчүн болсо да, макул болбоско айласы төгөнүп тургандай көрүндү. Сиздей өзгөчө кишинин өнөрү дүйнөгө пайда алып келүүнүн ордуна ушул тоонун арасында сиз менен кошо көмүлгөнү абдан өкүнүчтүү болмок дедим сөзүмдү улап. Хенбай бир топко үнсүз туруп акыры мага кандай сыйакы сунуштайын деп жатасыз деп сурады. Бул мен андан көптөн күткөн жооп болсо да, оозумдан сөзүм түшүп, мындай жөнөкөй суроого жоопту ойлогонго жетишпей, эмне дээримди билбей бир аз буйдала түштүм. Менин өзүмдүн кирешем чакан болгондуктан мен андан жогору сунуштай албайт элем. Капыстан оюма алуудан мурун бергенди бил деген келди. Менде бир гана жооп бар экендигин түшүндүм. Мен Нобунага төлөгөн айлык акымды толугу менен сизге берем дедим. Менин жообум Ханбейди таң калтырды. Анын кеңешин алууга менин бардыгына даяр экенимди ал эми түшүндү. Ал бир топ унчукпай тургандан кийин мен жумалап күткөн сөздөрдү айтты. Эгер бул жерге Нобунаганын өзү келгенде, ал өзү жалгыз кетмек. Мени сиздин көктүгүңүз менен күчтүү мүнөзүңүз жеңди. Мен сизге кызмат өтөп, Тацуокиге каршы күрөшүүгө даярмын деди. Үйгө карай алыс сапарда мен өзүмдүн жеке чарбачылыгымдын каржы маселесин кантип чечем, ушул тууралуу ойлонуп келдим. Себеби мен эми болгон айлык акымдын бир кызматчыма төлөйм. Ооба, мен Ханбейди көндүрө алдым, бирок ал мага канчага турду? Балким биздин ролдорубуз эле алмашып калган болсочу. Акыры мен анын календерлик кейпин кийип, анын ордуна Курихара тоосуна кетип жүрбөйүн деген ойлор да келди. Мен бул караңгы ойлорум ичиме сактап, жолду карата Ханбейдин стратегия тууралуу талкуусун угуп келдим. Ал өзүн мен ойлогондой эле согуш жүргүзүү өнөрүндө жаңы жетекчиси менден деги эле Нобунаганын башка жардамчыларынан алда кайда мыкты экендигин далилдеп келе жатты. Кудай жалгап,
Биз Киоси сарайына жеткенде мыкты стратегди тартуу максатым ишке ашканын көрүп ыраазы болгон Нобунага менин айлык акымды көтөрүп, менин каржы маселем чечилди. Мен ага ыраазылыгымды билдирип жүгүнүп жатып, ичимден кандай бактылуу экенимди ойлоп толкундаганымдан каткырып жибере жаздадым. Бактыма жараша өзүмдү кармап, токтоолугумдан жазганым жок. Анткени менен Нобунага бир нерсени байкагандай көздөрүн жүлжүйтө мени карап калды. Сен өзүңдү жакшы эле сезип жатасыңбы, маймыл, деди ал. Ооба мырзам, өзүмдү эч качан мындан жакшы сезген эмесмин, дедим. Анда жакшы. Бирок сен негедир бир аз башкача көрүнүп турасың. Балким чарчагандыктан болсо керек. Ооба мырзам, азыр барып дароо эс алам. Хенбейдин биз тарапка өткөнү Мино провинциясынын калган бөлүгүн басып алууга чоң жардам берди. Биз ал жетишкенибиз үчүн анын көрөгөчтүгүнө жана аскердик чеберчилигине милдеттүү элек. Ханбейдин стратегия түзүү чеберчилиги согуш талаасы менен эле чектелген жок. Нобунага вице-сёгун макамына ээ болгондон кийин бир күнү сүйлөшүп отуруп, Ханбей мага мындай сунушун айтып калды. Эми бийликтин чылбыры колуна тийгенден кийин Нобунаганын өзгөрөрү шексиз. Мындан ары анын башкалардын иш-аракетинен, ойлогон ойлорунан күмөн саноосу мурдагыдан да күчөйт. Андыктан Ода уруусунун катарындагы мындан аркы жашоо Нобунаганын сизге болгон күмөнсүз ишенимине көз каранды. Ошондуктан Хидеёши, сиз анын уулдарынын бирин багып алсаңыз туура болмок. Ханбейдин бул сөздөрү мени нес кылды. Албетте. Бул жөнүндө мурун эмнеге ойлонбодум экен? Ал кезде үй бүлөлөр жада калса уруулар арасында байланышты бекемдөө максатында бири-биринин балдарын багып алуу адаттагы көрүнүш болчу. Мындай стратегиялык ыкма көп колдонулуп жүргөнү менен эмнегендир аны жеке колдонуу менин оюма келген эмес экен. Мен жубайым төрөбөс эле. Ошол күнгө чейин мен балдарыбыздын жоктугун менин алсыз жагым деп билчүмүн. Ханбейдин сөздөрү мага кыйын абалдан чыгуу сырын, жол болбогондукту жолдуулукка айландыра берүүнү эсиме түшүрдү. Мен ошентип өзүмдүн алсыз жагымды күчтүү жакка айландыра алдым. Мен дароо жубайым менен кеңешип, Нобунагага бул тууралуу сунуш даярдадым. Менин кубанычыма Нобунага сунушумду кичпейилдик менен кабыл алып, өзүнүн 4-чү уулу Хидекатсуну асырап алууга ишеним көрсөттү. Хенбейдин ошол күнү берген кеңеши чанда гана берилчү баа жеткис кеңештердин бири болду. Нобунаганын уулун асырап алуу аны мага болгон чоң ишенимин сактап калды деп ишенем. Арадан бир нече жыл өттү. Ханбей Микки сарайын басып алуу боюнча мыкты план сунуштап, ага даярдык көрдүк. Андай бекемчепке түз чабуул жасоо бир топ кан төгүүлөр менен чоң жоготууларга алып келмек. Андыктан Ханбейдин стратегиясы боюнча биздин максат чептин коргоочуларын жок кылуу эмес, алардын тамак-аш менен камсыздоочу жолдорун буу болчу. Тилекке каршы душманды курчоого алган учурда Ханбей күтүүсүз ооруп, аскердик лагерде көз жумду. Мен анын өмүрүнүн акырына чейин жанында болдум. Өмүрү үзүлүп бара аткан Хенбейдин колун кармап, улуу самурайдан жана мыкты достон ажыраганыма кайгырып ыйлап отурдум. Ханбей мага көптү үйрөттү. Эң баалуусу ачыктык сырын түшүндүм. Ошондуктан кызматка өзүңөрдөн да жөндөмдүү адамдарды алгыла. Өмүрлүк жарыңардын кеңешин эске алгыла. Айланадагы курчап турган адамдардын арасынан лидерге баарынан жакыны буланын өмүрлүк жары. Эгер бактыңар болуп өмүрлүк жар күткөн болсоңор, ал гана бере ала турган кеңештерди да уккула. Мен болочок жубайым Оней менен ал Киоси сарайында жашап турган кезде тааныштым. Ал кезде эч кандай деле оозго алынарлык ийгилик жарата элек катардагы жоокер элем. Анын үстүнө ал менден бир топ жаш кичүү болчу. Ага карабай мен Онейди жактырып калып, ага сүйүү каттарын жаза баштадым. Ал болсо аларга жооп берип жүрдү. Арадан көп өтпөй биз кыз-жигит болдук. Анын ата-энеси бул тууралуу укканда абдан ачууланып, биздин мамилебизге каршы болушту. Анын бирден бир себеби мен дыйкандын үй бүлөсүндө төрөлгөндүгүм. Албетте, мен айылдык экенимди жашыра албасам да, өзүмдү коомдо адептүү алып жүргөндү ошол кезде жакшы эле үйрөнүп калгам. Бара-бара мен аларды жеңдим. Досторумдун бири ижарага берген чакан үйдө жупуну үйлөнүү тоюбузду өткөрдүк. Жерге төшөлгөн саман төшөнчүнүн үстүндө отуруп, чоподон жасалган кызыл чөйчөктөргө куюлган сакени никебиз үчүн ичип, бири-бирибизге ишенимдүү болууга ант бердик. 2 бөлмөлүү турагыбыз тар болсо да, ал биздин үй болчу. Кээде менден, балким, Оней менин канчалык жогору көтөрүлгөнүмдү ошондо эле билген чыгар.
деп сурап калышат. Мен ага ишенбейм. Бирок анын ата энеси биздин баш кошуубузга каршы болгон күнү мен өзүмдү дүйнөгө көрсөтөм деп өзүмө сөз бергем. Мен Онейге бир күнү эбегейсиз чоң сарайдын ээси болорумду, ал эми ал болсо андан биринчи айым болорун көп айтчумун. Ал анда менин аша чапкан амбицияларымды тамашалап шылдыңдап күлүп калчу. Мен жубайымды тапканыма бактылуумун. Ал биздин турмуш тиричилигибизди бир нукка салды. Мен бара-бара токтолуп, кызматыман улам көтөрүлүп, Ода уруусундагы аброюм өстү. Биз жаңы чоң үйгө көчтүк. Ал үйгө биз менен чогуу жашаганы өз энемди да алып келдим. Энемдин келгени менин өмүрүмдөгү эң бактылуу күндөрдүн бири болду. Жубайымдын жардамы үй тиричилигин жүргүзүү менен эле чектелген жок. Нагахама сарайынын кожоюну болгондон кийин шаардын төмөнкү бөлүгүндөгү инфратүзүмүн өнүктүрүү боюнча план түздүм. Элди ал жерге көчүрүп келүүгө кызыктыруу үчүн аларды салык төлөөдөн бошоттум. Чындыгында бул аларга күчтүү стимул болду. Дыйкандар топтоо менен көчүп келе баштады. Шаарды пландоо ишинде жаңы киши болгондуктан элдин аябай көбөйүп кетүүсүнөн кооптонуп, салык боюнча чечимди шашылыш жокко чыгардым. Шаар тургундарынын нараазылыгын угуп, Оней чечимди кайра ордуна келтирүү кеңешин айтты. Хидеёши, берилген сөздү кайра өзгөртүүгө болбойт. Элдер сени кубулма башкаруучу экен деп ойлоп калбайбы, деди. Ал мени жемелеп. Албетте, анын айтканы туура. Мен кайрадан салыктан бошотуу саясатымды ордуна келтирдим. Ал күндөр тынчы жок күндөр эле. Мен дайыма эле жумушта же жоокерлерим менен согуш талаасында, же курал жарак алганы башка провинцияда же Киотодогу кандайдыр бир расмий иш-чараларда жүрдүм. Мындан сырткары ондогон башка тапшырмалар менен алек болдум. Нагахамада аз гана убакыт өткөрүп, ал жердеги баардык иштер Онейдин мойнунда болчу. Ал мага ишенимдүү жар, күчтүү тарапташ болду. Ноннодзидзе Нобунага өлтүрүлгөндөн кийин Мицухидзенин армиясы дароо Нагахамага бет алган. Сарайды Онейге калтырып кеткенде мен негизги вассалдарым менен сарайдан алыс болчумун. Оней болсо баардык аялдар менен балдарды чогултуп, сарайдан коопсуз жерге тоого чыгарып кеткен экен. 1585-жылы мага император тарабынан регент макамы ыйгарылганда, Оней императордук сарай менен Тотойо менен үйүнүн ортосундагы байланышты камсыздаган расмий эмиссар болуп дайындалды. Мен жубайым менен абдан сыймыктанчумун. Мен анын мага көрсөтүп келген колдоосуна өмүрүмдүн акырына чейин ыраазымын. Кээ бир кишилер өздөрүнүн жубайлары менен иши тууралуу бөлүшпөйт. Бирок эмне үчүн силердин эң жакшы билген кишинин баалуу кеңешин алуу мүмкүнчүлүгүнөн силер баш тартышыңар керек. Ошондуктан ишенимдүү адамдын сырын билгиле, өмүрлүк жарыңардын кеңешин эске алгыла. Баатырдык, лидерлик тууралуу миф. Көпчүлүк белгилүү адабияттарда тайманбас лидердин кандайдыр бир ийгиликтерге жападан жалгыз жеткендиги тууралуу даңкталат. Өткөндөн калган уламыштарда эле баатырлык, лидерлик биздин элестетүүбүздө гана болбосо, ал чындыгында андай эмес. Бир да лидер жалгыз өзү чоң ийгиликтерди багындыра албайт. Баардык лидерлер адистердин кеңешине муктаж. Албетте, тарыхта менин атым калат, бирок Оней, Хиденага, Короку жана Хембай өңдүү кеңешчилерим болбогондо, мен балким белгисиз бирөө катары өтүп кетмекмин. Мен аларды өмүрүмдө жолуктурганыма бактылуумун. Ошол эле учурда алардын кеңешин алууга акылымдын жеткенине ыраазымын.